Бүгүн Ош облусунун Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылынын тургуну, беш баланын атасы, менин сүйүктүү тагам Нурландын туулган күнү. Нурлан тага, туулган күнүңүз менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Сизге дүйнөдөгү болгон жакшылыктын баарын каалайм. Ар дайым күлүп жүрүңүз, жеңем жана балдарыңыз менен бактылуу болуп, көп жашаңыз. Аллахым сизден жакшылыгын эч аябасын. Эки дүйнө бактылуу болуңуз. Ак сакалы жайкалган карыялык куракка жетип, балдарыңыздын төрүндө сый урматын көрүңүз. Биз сизди жакшы көрөбүз. Сизге болгон терең урматы менен бир тууган эжеңиз Кундуз, жээндериңиз Айсулуу, Эсфира, Нурислам.